Алыскы райондун Ташрабат кыштоосунда 18 түтүнөл жашайт. Малчылар көбүнчө топоз, жылкы жана майда жандык кармашат. Чавандардын айласын кетиргени карышкырдын күч алганы. Жырткыч октябрь айынан бери кой эчкини санабаганда 40 бодо малды жеп кеткен. 4 таптым, 6 келген. Өкөтүп кетти. Карышкыр күч болгондуктан кыштоодогуларга да кол салуу коркунучу бар. Айласы кеткен тургундар малдарын кезек-кезеги менен кайтарып чыгууга аргасыз. Жакынкы күндөрү Теңир Тоолук малчылар буктурма уюштуруп 4 карышкырды бир күндө атышты. Ошо түнү бир жылкы бир топоз жептир, 6 карышкыр. Анан кошунолор болуп көрүп тегеректеп буктурмага алып, анан 6 келди, мага келип калды, анан 4 атып алды ма жерден. Жок, тозуп отурдук да, айдап анан бизге мага жолукту, мага келди да отурган жерим. Анан 6-нун 4 атып калды. Күч болуп аткан учурларда бир вертолет менен деле бир атайын охотниктерди жиберсе жакшы болот эле да. Көптөгөн элге жакшы болмок да, малчыларгачы. Малчылар атылган карышкырларды Бишкекке чейин алып келишкен. Ташрабат кыштоосундагылар жергиликтүү бийлик карышкырларды атууну өзгөчө алыскы айылдарда ыкчамдатса деген ойдо. Себеби курал-жарак оокдарынын жоктугунан малдар карышкырга жем болууда. Карышкырдын терисин 12 миң сомдон бердик. Ар бирин 12 миң сомдон. Быйыл Теңиртоодо карышкыр чөөлөрдү атуу боюнча атайын иш-чаралар мерчемделген. Бул багытта аткарылган иштердин жыйынтыгы менен 50 жакын карышкыр жок кылынды. Нургул Жумабекова, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук 1-канал.